Быйыл Ош облусунда токой калыптандыруу иши үч эсеге көбөйөт. Аймакта 2022-жылы мамлекеттик токой фондунун 130 гектар жерине ар кандай көчөттөр отургузулат. Ушул тапта анын 30 гектарына көчөт отургузуу иши аяктаган. Ошо мамлекеттик токой фондунун жерлеринде 130 000 даана көчөт отургузулат да. Мен буну салыштырмалуу айтып кетейин. Мисалга, былтыркы 2021-жылы токой чарбаларына өндүрүштүк токой отургузуу, токой калыптандыруу иштерин өндүрүштүк тапшырмасы 44 гектар болгон болсо, быйылкы 2022-жылы 130 гектар же болбосо баягы жылда баягы отургузулуп кеткен токой аянттары мына үч эсе баягы көлөмү көбөйүп отурат да. Мына, кудай буюрса, ушунун баардыгын ушу Ош облусунун токойчулары турмушка ашырабыз, ушуну аткарабыз. Маалым болгондой, президент Садыр Жапаров Тоолорду туруктуу өнүктүрүү эл аралык жылынын жана Тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылынын алкагында жалпы Кыргызстан боюнча «Жашыл мурас» улуттук өнөктүгүн баштаган. Өлкө башчы жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө табиятты жана климатты коргоо боюнча күчөтүлгөн тартипте иш алып баруу талаптарын койгон. Ага ылайык жер жерлерде көчөт отургузуу иши уланып жатат. Кыргызстаныбыз өзү суу ресурсуна бай мамлекетпиз да. Бирок ошол эле мезгилде биз ошол суу ресурсубузду жакшы колдоно албай жатабыз да. Себеби дегенде, бизде көптөгөн ушу кайрак жерлерибиз бар. Биз ошолорду бүгүнкү күндө, бул күнгө, бул убакытка чейин эмес, мындан алдын эле баштасак болмок, ошолорго суу чыгарып, ошол тоолорубузга көчөттөрдү отургузуп, бактарды отургуза турган мүмкүнчүлүктөрүбүз бар эле да. Чындыгында эле бүгүнкү күндө бизде ошондой тоолорубузда же болбосо кайрак жерде өздөштүрүү азыр бүгүнкү күндө бир аз артта кетип баратабыз. Ошондуктан биз азыр ушул «Жашыл мурас» проектиси аркылуу биз, кудай буюрса, ошол кайрак жерлерди ушул бакка айландырабыз деген чоң үмүттөрүбүз бар. Тилекке каршы, акыркы учурларда экологиялык көйгөйлөр биринен сала бири көтөрүлүп келди. Алардын арасында абанын, айлана чөйрөнүн бузулушу, өсүмдүктөрдү жана жаныбарлардын жок кылынышы жана башка бир канча маселелер көзгө көрүнүп турду. Буга бир мисал, борбор калаабыз Бишкек шаары дүйнөдө абасы булганган шаарлардын катарына кошулган. Мындай пикирди айткан Абдыжапар Аккулов экологияны коргоого өзгөчө көңүл бурулуп жатканын кубаттап, бул көчөт отургузуу менен гана чектелбеши керектигин билдирди. Президенттин Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдиновго атайын кат киргиздим. Мына эмне үчүн ушул жашылдандырууга президент баш болуп мындай бир акцент кылып атат да? Быйыл өзгөчө бир жылдын башталышы. Эгер ушул жакшы салтка айланып кете турган болсо, мындан ары ошо келечек муун үчүн Кыргызстанды бир экологиялык жактан таза мурас катары калтырып кеткенге мүмкүнчүлүк. «Жашыл мурас» дегенде бул өлкөнүн ошол жашыл болушу. Ал баягы түп түз маанисинде эле биз баягы айлана чөйрөнү эмес, керек болсо экологияны экономикага киргизели деп атат, экономиканы жашылдандыралы деген түшүнүктөр бар, маданиятты жашылдандыралы деген, керек болсо жан дүйнөнү жашылдандыралы деген. Бул мен жана айтып аткандай дүйнөлүк бир чоң олуттуу маселеге айланып калат. Биз мындан четте калбашыбыз керек да. А баягы куру отчеттордон арылып, мына аз болсо дагы саз мындай бир компетенттүү программалар менен ишке ашырууну жолго салып алышыбыз керек. Мына ошондо бир жоопкерчилик дагы көрүш керек. Мен кээде айтам, ушул 2 ай, жаздын 2 айында токой чарба секторларындагы, анан ушул жашылдандыруу чарбаларынын, экологдордун мындан өткөн маанилүү иши болбош керек. Биз ошол калк же болбосо бир ишкана же шаар жашылдандырылып атабы, ошол жерде адистер өзүнүн бир баягы милдетин так аткарыш керек да. Баардыгы туура тандоодон, туура баягы илимий негизделген эсептер менен ишке ашырылса, анан натыйжа болмок деп эсептейм. «Жашыл мурас» улуттук өнөктүгүнүн алкагында жыл сайын өлкө боюнча 5-6 миллион көчөт отургузуу пландалууда. Салтка айланган иш чара 2030-жылга чейин уланып, 70 миллион көчөт отургузулары маалымдалат. Мамлекет башчысы табиятты кийинки муунга сактоо маанилүү экенине көңүл бурдуруу үчүн иш чара «Жашыл мурас» деп аталганын белгилеген. Климаттын тез өзгөрүүсү, аба ырайынын бузулушу, мөңгүлөрдүн тез эрип кетиши бул биздин Кыргызстан өлкөсүндө эле эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүндөгү проблема. Ошондуктан дүйнө жүзүндөгү ар бир адам, мейли ким болбосун, мейли кайсы өлкөдө жашабасын, бирдей күрөшүүгө, катуу күрөшүүгө милдеттүү. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, «Регион» телеканалы, Ош облусу.